Do ba do ba do ba do ba do. Достор, бүгүн сиздер сүйүп жеген кыямдуу таякча печеньясын даярдалуу процесси менен цех жетекчиси Гүлсанам эже тааныштырып берет. Саламатсыздарбы! Менин цех жетекчиси Гүлсанам кыямдуу таякча печеньясынын жасалуу эсаптары менен тааныштырам. Гүлсанам эжебиз айткандай, бул аппаратта азыктар өлчөм менен кошулуп, камыр даярдалат экен. Камырга ушундай сироп кошулуп, өзүбүздө өндүрүлүп, даярдап алынган кыям Турциянын күчтүү аппаратынын жардамы менен камырдын ичине салынып чыгат. Ал эми печеньялар стандарттагы өлчөмдө чыгарылгандан соң, өзүнүн нормасы менен печкада бышырылып алынат. Печкадан чыккан печеньяларыбыз муздатылган соң, шоколаддуу глазурь менен кооздолуп алынат. Сиздер менен чогуу көргөнүбүздөй, кыямдуу таякча печеньялары ушундай чоң күч жана жоопкерчилик менен даярдалат. Өлкөбүз үчүн салымын кошуп, талыкпай иштеп жаткан кесиптештерибиз менен деле сыймыктансак болот. Ал эми.